Бул артефактар Мексика аймагында жашоочу ацтек элине таандык. Мындагы 80ге жакын буюмдар ацтек кудайы деп аталган Шачепиллинин курмандыгынан табылган. Индейцтердин мифологиясында Шачепилли өрбү искусствосунун, гүлдөрдүн жана сулуулуктун кудайы деп айтылган. Бул окуу китептеринде ар дайым айтылып келген кудайлардан эмес. Биз көбүнчө Тлалак, Куатлико тууралуу угабыз. Бирок Шочипилли ошол эле убактагы жашоонун бир бөлүгү болчу. Ошондуктан биз элдердин ацтек маданияты боюнча билген маалыматтарын түшүнүүнү кеңейтүүсүн каалайт элек. Көргөзбө Мехикодо ачылды. Мындагы экспонаттар ацтектин борбору болгон Теночтитландагы Темпло Майер храмынан табылган. Экспозиция от менен таң ортосундагы Шачапиллинин тартуусу деп аталат. Ал чыныгуу жашоодон уйку ааламына жол көрсөтүүчү деп да аталган. Ацтек эли түш көрүүнү жашоонун эң бир маанилүү бөлүгү деп билишкен. Шачапиллиге адамдарды да курмандыкка чалышчу. Бул буюмдардын баары Шачапиллиге тартуу кылынган. Мындай кичинекей музыкалык аспаптар. Ошондой эле курмандыкка чалууда колдонулуучу түрдүү оюу чийлери бар 3 даана бычак табылды. Табылгалар биз үчүн өтө маанилүү. Ацтек цивилизациясы 14-16 кылымдарда болгон. Алар согушчан жана өтө динчил келишкен. Азыркы кезде Науа эли ацтектин урпактары деп айтылат. Аларда болгону 1,5 миллион гана адам бар.